Ассалому алейкум, ардактуу, кадырлуу замандаштар! Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама YouTube каналы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге элитка домдон сатыла турган бир бөлмөлүү батирди тартып көрсөтүп бермекчибиз. Анда эмесе жакшылап назар салып туруңуздар. Биринчиден мен сиздерге адрес түшүндүрүп берейин. Азыркы учурда мен Фрунзенский кичи районунда турам. Бул жакты бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Бул көчөнүн аты болсо Ленина көчөсү. Ушул эле Ленина көчөсүнүн сол тарабында Горгаз жайгашкан. Бул жакта Горгазды бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ошонун бет маңдайында эле Исламбек рестораны жайгашкан. Исламбек ресторанын бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ал эми сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул Исламбек ресторанынын жанындагы көп кабаттуу элитка домдо жайгашкан. Бул домдун адреси, элитка домдун адреси Ленина 39. Бул дом негизи 12 кабаттан турат. Ал эми сатыла турган бир бөлмөлүү батир 12 кабаттуу домдун үчүнчү кабатында жайгашкан. Ана жүрүңүздөр, анда эмесе сиздер ушул домдун дворуна келе бериңиздер. Мына, ардактуу замандаштар, Исламбек ресторанынын жанында жайгашкан, Ленина 39 адресинде жайгашкан көп кабаттуу домдун мына ушул дворуна дагы келдиңиздерби? Азыркы учурда биз двор жагында турабыз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, двору өтө сонун экен, кенен экен. Андыктан сиздерде детский площадка боюнча проблема болбойт. Кеңири ушул жерде балдарыңыздар ойноп, от чуркаса болот. Өзүңүздөр дагы, бул жакта скамейкасы бар, өзүңүздөр дагы кечинде чыгып, эс алып, сүйлөшүп отурсаңыздар болот. Негизинен жакшы. Азыр сиздер сатыла турган бир бөлмөлүү батирге кириш үчүн ушул көп кабаттуу, 12 кабаттуу домдун экинчи подъездине кирип, үчүнчү кабатына көтөрүлөсүздөр. Бул жака сиздер кааласаңыздар, бул жагында лестницасы бар, кааласаңыздар, лестница менен чыксаңыздар болот. Кааласаңыздар, бул жакта эки лифт кызматта экен. Кааласаңыздар, үйүңүзгө мына ушул эки лифт менен чыксаңыздар дагы болот экен. Ал эми сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул тарапта. Азыр сиздерге бүт баардык маалыматын көргөзүп, түшүндүрүп беребиз. Үйдүн ээси менин жанымда. Кандайсыз, эже? Жакшы, саламатсыңбы, балам? Аха, жакшы. Сатыкка койдуңуз, эже, үйдү? Мгм. Жакшы. Жүрүңүз анда, көрүүчүлөргө көргөзүп берейли. Бир бөлмөлүү батир экен, а? Мгм. Бир бөлмөлүү. Жакшы. Бул жагы коридор, а? Коридору кеңири экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Киргенде эле бул жак жарык берип жанып атат. Эшигин дагы көрүп атасыздар, жакшы брондолгон бекем эшиктерден коюлган. Бул жака киргениңиздерде эле прихожка болуп калат. Көрүп атасыздар. Эже, бул домдун бүткөнүнө канча болуп калды? Жакында эле бүттү. Муну сатууга койбойт элек, бир иштер менен коюуга туура келди. Өзүм жашайм деген үй болчу. Бул домду кайсы курулуш компания куруп берди, эже? Аманат Сити компаниясы курду. Жакшы домдордон экен анда, а? А? Аха, жакшы. Бир бөлмөлүү батир экен. Түз кирсеңиздер кухня, аялдардын экинчи офиси, ал эми сол тарапта болсо конок бөлмөсү, жана ошондой эле спальный, балкон, бүт баардыгы ушул жакта жайгашкан. Киргениңиздерде оң тарапта санузел жайгашкан. Эже, айтыңызчы, бул бир бөлмөлүү батирдин жалпы аянты канча болуп калат? Жалпы аянты 70 метр квадрат. 70 метр квадрат. Кенен экен да? Аябай кенен. Өзүмө ыңгайлаштырып, эки комнат кылып, ыңгайлаштырып салып алганмын. Жакшы. Бирок кеңири экен. Киргенде эле жапжарык болуп, сонун болуп турат. Сонун экен, а? Эшикти жаап көрөйлү, эже. Бул жака киргениңиздерде эле прихожка болуп калат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Киргениңиздер сол тарапта күзгүсү бар экен, бул жакта автоматы бар экен, брон эшик, бул жакта телефону дагы бар экен. Сырттан воротадан бирөө чалса, бул жактан ачып койсоңуздар болот, а? Ошол жерден жооп беребиз, кир же кирбе деп. Жакшы, өтө сонун экен. Анда эмесе биринчи биз мына ушул конок бөлмөсүнөн баштай берели. Көрүп атасыздар, бул жакта бүт баардык батирдин эшиктери бирдей, мына ушундай ак дизайндагы жакшы эшик коюлган экен. Асты полу ламинат экен, а, эже? Жакшы. Дубалдарына моющий жакшы обойлор чапталган экен. Потологу натяжной потолок экен. Бул жака люстра, чекелерине лампалар коюлган экен. Өтө жакшы, кенен экен. Жүрүңүз, эже, анда. Бул жака кандай, пластик тосулуп калганбы? Бул жака жарык болсун, өзүмө ыңгайлуу болсун деп пластиктен бөлүп алганмын. Бул жак азыр биринчи бөлмө, бул конок бөлмөсү. А бул жакты болсо Ал спальный. жакты спальный кылып алайын деп өзүмө ыңгайлаштырып кылдым да. Жакшы. Бул жакта отоплениясы бар экен. Жакшы. Бул жактын дагы көрүп атасыздар, ремонту өтө сонун. Отоплениясы бар экен. Жакшы. Потологун дагы көрүп атасыздар. Өтө сонун, вообще сонун жасалыптыр. Жакшы. Бул жакты спальный деп атап коет экенбиз. Бул жактын өзүнүн балкону бар экен, көрүп атасыздар. Балконду ачып көргөзүп коелу. Мына, ардактуу замандаштар, бул жаап алса дагы болобу, жаны? Сыртынан. Жапканда сырттагы шум вообще угулбайт ичкери жаккачы. Жок, сыртынан дагы балконду жаап койсо болот да. Сыртынан дагы ыңгайлаштырып, мындай кылып пластиктен жаап алса болот. Жакшы, жүрүңүз, эже. Анда биз азыр сиздерге спальныйды жана ошондой эле мына ушул конок бөлмөсүн көргөзүп бердик. Азыр сиздерге биз кухняны көргөзүп беребиз, аялдардын экинчи офиси. Мына, ардактуу замандаштар, кухня бул жакта. Аппапакай болгон эшиктерди коюптур, өтө сонун. Отопление бар экен, пол ламинат, моющий обой, өтө сонун жаркырап турат, өтө сонун. Элитка дом өтө сонун, айжа. Ооба. Кеңири болот. Бул жакта газ бар да? Газ быйыл келет экен, газ жок азырынча. Эми уланат да, эже? Уланат. Жакшы. Суу, свет, отопление, канализация баардыгы бар, бир гана газ. Эми бул дом эми гана бүтүптүр, кудай буюрса, газга дагы уланат. Өзүңүздөр билесиздер, жолдун наркы тарабында эле газ, горгаз жайгашкан. Жакшы, вытяжкалары бар экен, бүт баардыгы даптаяр. Эмеректерди качан койдуңуз, эже? Эмеректерди жакында койдум. Ушундай кылып, өзүмдүн көңүлүмө жаккандай кылып, мындай фигураларды чыгарып, жарашыгы менен. Полкасы менен, а? Полкаларды мындай кылып, аналарды дагы необычный кылып, жакшынакай кылып жасаттым. Өтө сонун. Бул жакта бир раковинасы да бир башкача экен, а? Раковина дагы мындай прочный раковинадан алдым. Жакшы. Булар дагы аябай прочный, акчасын кымбатына карабай алып туруп койдурганмын. Жакшы. Кухня кеңири экен, мага жакты. Анда эмесе биз Стол, стул коюп алса болот. Эмне коюп алса болот? Стол, стул дагы коюп алса болот, мына жер кеңири. Даяр кылып тең, а? Даяр. Жакшы. Азыр биз сиздерге балконду дагы көргөзүп беребиз. Мына, ардактуу замандаштар, балкону кеңири экен, карасаңыздар. Балкону кафель экен, жууп тазалаган оңой. Бул жакта кармагычы дагы бар экен. Эми пластик кылып, өзүңүздөр дагы тосуп алсаңыздар болот. Өтө жакшы. Адрес дагы бир жолу түшүндүрө кетейин. Фрунзенский району, Ленина көчөсү. Жолдун сол тарабында горгаз жайгашкан, анын бет маңдайында эле Исламбек рестораны жайгашкан. Ал эми сатыла турган бир бөлмөлүү элитка батири болсо, мына ушул Исламбек ресторанынын жанындагы көп кабаттуу элитка домдо жайгашкан. Эми өзүңүздөр дагы үйдүн ээсине чалып, толук маалымат алып, келип көрүп кетесиздер. Азыр биз сиздерге кухняны көргөзүп берип атабыз. Аялдардын экинчи офиси өтө сонун экен, карасаңыздар. Жакшы. Эжеке, айтыңызчы, бул батирди сата турган болсоңуз, холодильник, эмеректер, дивандар кандай болуп калат? Алып кетесизби, калтырасызбы? Келген клиенттин табитине карата болот. Калтыр десе калтырам, алып кетиңиз десе алып кетем. Эми өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип аласыздар, а? Абдан жакшы, эже. Бул жакта биринчи киргениңиздерде эле ажаткана болуп калат экен, көрүп атасыздар. Ойбой, жаркырайт го бул жагы. Көрүп атасыздар, дубалы кафель, полу, бүт баардыгы кафель экен, жаркырап, таптаза болуп турат. Ал эми потологу пластик, вытяжка бар, лампа бар, жакшы. Бул жакта унитаз, раковина. Жакшы. Азыр бул жакта болсо киргениңиздерде эле ванна экен. Киргенде эле ванна менен туалет болгон жакшы, а, эже? Ооба. Жумуштан келген болсо, келип бети колду жууп, түз кухняга кирип кете берет экен, а? Жакшы. Көрүп атасыздар, полу, дубалдары бүт баардыгы кафель болуп турат, жаркырап, потологу пластик, эки жарык бергич лампа коюлган. Оң тарапта күзгү, раковина, ал эми өйдө тарапта болсо, өзүңүздөр көрүп атасыздар, чоң аристон коюлган экен. Бул жакта душевой кабина. Жабып коесуз дагы, жууна бересиз. Өзү ушундай душевой кабина жакшы, а, эже? Ооба. Андай кеңири жуунат, чачырап нетпей. Мага негизи ушундай душевой кабиналар жагат. Мына, ардактуу замандаштар, колдон чыгарбаңыздар, өтө сонун. Жалпы аянты канча дедиңиз, эжеке? 70 метр квадрат. Жакшы. Киргенде эле бул өзүнүн күзгүсү бар экен да. Бул Ооба. жакта. Баардыгын өзүм жасаттым ушуларды. Карап, жасанып, Карап. жумушка кете берет, а? Жакшы. Анан коридор дагы кеңири экен, ушуну дагы эске Шкаф алыңыздар. койсо болот, төр жагына шкаф коюп алса болот. Жакшы. Эми, эжеке, айтыңызчы, документ кимдин атында? Документ менин атымда. Документтен проблема жок. Жок, проблема жок. Баасын айтың, эже, анда. Бул жакта көрүүчүлөр күтүп атат сизди. Баасын 950дөн койдук. Эгерде сүйлөшүүлөр болот, ортодо сүйлөшөбүз ал жагындагы. Нак акчасы болсо. Сүйлөшөбүз. Квадрат метри 70. 70 метр квадрат. Ар бир квадрат метрине 900. 950. 950 доллардан, а? Жакшы, мына, ардактуу замандаштар, жалпысынан 70 квадрат метр экен элитка батир. Ал эми баасы боло турган болсо, баасын айта турган болсок, ар бир квадрат метри 950 доллардан экен. Андыктан өзүңүздөр дагы көбөйтүп, такташып аласыздар. Жакшы болуптур, эжеке, анда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а? Рахмат. Мына, ардактуу замандаштар, мен сиздерге элитка домдон сатыла турган үчүнчү кабатта жайгашкан бир бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердим. Эгерде кимиңиздерге ушул батир жаккан болсо, мен бул жака үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем. Өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар, келип көрүп кетип, толук маалымат алып, баасын келишип аласыздар. Андыктан мындай сонун батирди колдон чыгарбаңыздар, өтө сонун экен, бүт баардык шарттары бар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө, жакшы туруңуздар.